Cadê a hortança? Isso raionul Nova Pokrovka ele liniile cu bizin çok goy goy üs polo atat bizin uşu uzun göçe getet ne uzun göçe getet uşun ortosundagı bir kesimde bu kesimde 20 day üylö жашайбыз şu kesimde svet çok svetin liniyası tartılgan emes svetti bolso şu mına arkı göçönün arkı göçödögü elderden karızga sorap турабыз. Карызды эле коебуз эми баягы свет тартылгыча берип тургула деп ар ким кошуналарына жалдырап тарттырып алган. Анан бир линияны эки үйгө тартылганын өзүңүздөр ойлоп көрүңүздөр. Светибиз өтө жаман күйөт. Кышкысын негизинде аябай свечада отургандай эле отурабыз. Мынакей столбалар, столбага боп-бош көрүп атасыздар. Интернеттин линиясы тартылып кетти жакында эле. Бул столбаларды былтыр коюп берди айыл өкмөтү. Бул столбалардын жолдун боюнда жатканы 5-6 жыл болду. Анан былтыр күчкө салып атып араң столбаларды койдурттук. Бул свет тарта турганына бир 10 жыл мурун эле тартылыш керек болчу. Быйыл мына светти күзгө чейин киргизип беребиз деп макулдугун алдык эле жакында эле барсак каражат жок дагы күтө тургула дейт дагы канча күтөбүз билбейм ушундай көйгөй болуп жатат 21-чи кылымда свети жок отурат деген уят эле болуш керек анын үстүнө биз Бишкектин жанында эле Покровка айыл борборго жакын айылда ушундай свет жок деген бул күлкү эле нерсе эле болуш керек бизге күлкү эмес бизге бул кайгы муң болуп атат жардам бериңиздер айыл өкмөтүн айтып чарчадык көп жылдан бери чыдап келатабыз бул көчөдө көп семьялы көп балалуу бала семьялар жашайт 6-7-8 баласы бар жаш семьялар жашайт өтө кыйын эле болуп атат мына кыш келди жайында эстебей мындан кийин жайында күттүк сатып берет деп эми кыш келгенде светибиз караңгы болуп көрсөтпөй баштаганда анан айла жоктон кайра бардык айыл өкмөтүндө каражат жок болбойт күтө тургула дейт ошон үчүн арга жоктон сиздерге кайрылганга туура келип жатат жардам бериңиздер рахмат